абдан кенен. Президентибиз өзү кээде бирөөнү боктоп дагы, сөгүп дагы тилдеп коет. Абдан эркин жак бийлик жагынан алы. Бирок эгерде журналисттер ошондой таризде иштесе, боктоп, сөгүп, тилдеп койсо, анда журналисттер күнөлүү болуп калат экен. Бул эми эмнени билдирет? Биздин президент жагынан, аппарат жагынан эч кандай бир ментордук түшүнүк жок да. Анткени президент өзү ментор болуш керек. Анын даражасы кандай болсо, сөз эркиндиги кудду ошондой болот. Анткени президент деген бул саясий элита, саясий элитанын башчысы. Анан саясий элита 20 жылдан бери баягы кыргыздардын абысынындай болгон эле айтыштын негизинде бири бирин боктоп, сөгүп, жалган сөздөр менен жаза берсе, факты менен аргумент жок. Ошондой тажрыйбанын негизинде журналисттердин сөз эркиндиги тарбияланып калды. Көп жерден бийлик оппозицияны шыбайт, оппозициянын журналисттери бийликти шыбайт. Булар эми көнүмүшкө айланып кетип, аягы момундай чоң чатакка келип атат. Анан биз түшүнүшүбүз керек. Баягы жакшы политологияда түшүнүк бар. Демократия некомпетентна в определении свободы слова дейт. Ошон үчүн свобода слованы өзүнүн муунткан атайын мыйзамдарды чыгарыш бул өтө кооптуу болот. Мен былтыр азаттык интервью бергенде айткам, ошо чоң чатак башталып атканда сөз эркиндиги биринчиден Атамбаевка керек. Текебаев эгер аны шыбаса, а Текебаевка керек болот Атамбаев аны шыбап баштаганда. Ошон үчүн булар бекер эле сөз эркиндигин бууп, Никитенкосу да, Скрипкинасы дагы, Карамушкина дагы сөз эркиндигин бууп атат деп айткам. Кийин булардын лидерлери чабышканда өзүлөрү сөз эркиндикке муктаж болуп калат. Анан эмнесин билбей, анан аягында баарын чектеп башташат деп эле айткам. Эми ошондой таризде биздин саясий культура калыптанып калыптыр. Анан эми мынабу сентябрь жөнүндө мына көбүңөр юристсиңер, биякта жакшы билесиңер. Гражданский кодекс болобу, уголовный кодекс болобу, негизи факты менен гана далилденет да кылмыштын түрү. Эгерде сентябрда бир кылмыштын өзөгү болсо, ошол кылмышка гана байланыштуу сот чечими чыгыш керек. Анан бүт футбольный команданы эми полузащитник туура эмес эле баарын өткөрө берсе, полузащитникти менять этет да. Анан бүт команданы алмаштырбайт да эч качан тренер. Ошондой эле болуш керек. Анан бизди алып туруп толук бойдон жаап салып атат. Мына мен өзүм көп соттошкон кишимин. Министрлер менен, депутаттар менен. Ар дайым мына кече мен сотко кайрылгам, бир ай болуп калды. Мага сот кайта менин арызымды бергенде айтты, сизге реалдуу түрүндө аброюңузга шек келген далилдердин баарын көк паста менен чийип, маркер менен белгилеп туруп, анан ошону гана бизге тапшырыңыз деди. Бүт баягы толгон токой сөздүн баары кереги жок деди. Мына мен ошонун негизинде 6-7 гана маркер менен бөлүштүргөн мага каршы айтылган сөздөрдү белгиледим. Ошонун негизинде эми соттун чечими жүрө баштайт. А бул сентябрга келгенде биз толук командасын жок кылып салып атабыз да. Бул сөз эркиндигин албетте бууган деп эсеп бериш керек. Бул демократия эмес. Эгерде бир эми менин редакциямда бирөө ката кетирсе, мисалы, анан ошодон мен залакасын көрсөм, же тиражым өтпөй калат, же телефон чалып айтат, кандай ката менен жазып атасыңар десе, мен кимди күнөлөйм? Же корректорду күнөлөйм, же выпускающий редакторду күнөлөйм, анан баары бүт жазып аткандын баары кантип күнөлө алам? Же авторду күнөлөйм, бирөөсүн айтам, сен эмне үчүн муну кошуп койдуң, эмне үчүн жазып койдуң? Бул сот чечими дагы бир гана фактыга байланыш болуш керек. Эгерде сентябрды соттойм десе, ошол фактыны кармап туруп эле, ошол фактыга тийиштүүсүн гана соттосо болот. А фактысы жок эле бүт командан баарын жаап салгыла, программаны жок кылгыла деген бул демократиянын эмесине талабына жатпайт эч кандай. Анан бүгүнкү күндө мынабу Бегалов айке айткандай шайлоого тийиштүү болсо, эми эмне үчүн мынабу саясий күрөш болуп атат? Биз түшүнүшүбүз керек. Сөз эркиндиги бүгүнкү күндө эң биринчи орунда турат. Бийликтин төбөлдөрүн көзөмөлдөш үчүн сөз эркиндиги гана инструмент. Калгандын баары жарабайт. Канча иштердин баары бизде сотто жабылып кетет, канчасы на стадии расследования жок болуп кетет. Жетпейт да, а бирок сөз эркиндиги жетет албетте. Ошон үчүн сөз эркиндиги бул өзүбүздүн эркиндиги эмес. Эми бизде билесиңер, 27 жылдан бери жана 200 байлардын эле спискасы жаралбаса эчтеке жаралган жок. Сөз эркиндиги мына берде Жанырбек иним туура айтты. Сөз эркиндигин жоготуп койсок, биздин келечек бүдөмүк, абдан бүдөмүк.
Анан бир кайрылуум бар эле, ошо журналисттер өзүнүн сөз эркиндик деген инструментин жакшы билсе. Мисалы, шопурлар өзүнүн машинесин жакшы билет экен. Саясатчылар өзүнүн мыйзамдарын жакшы түшүнөт экен. Журналисттер өзүнүн инструментин жакшы билиш керек. Анан журналисттер сабатсыз болуп, анан ар кандай жаза берсе, албетте анан соттон башы чыкпайт. Эми бул сөз эркиндиги буулуп атканы өтө кооптуу. Өтө кооптуу. Анткени сентябрь жакшыбы, жаманбы альтернативный информация берип аткан бизге. Биз көрүп атканбыз. Мына сентябрь менен күрөшөбүз деп санарипти күн сайын алмаштырышат. Улам жоголуп кетет, башсаң 5 канал калып калды, кайта күнү 25 канал, 3-чү күнү 40 канал пайда болот. А мунун баары тымызын күрөштөр. Мына шайлоого катышып биз деле көрдүк эмне болуп атат. Механизмдин баары. А муну эч ким айтпайт. Мына ошол эле ЦИК мисалы. Кабинетинде отура берет экен, эч нерсе кылбайт экен. Полевой работасы жок экен, талаага чыгып иштебейт экен. Биз добуш жыйнасак айтат, биз Сарифке бердик, Бабановко бердик, силерге бербейбиз. Биз жок кол коюп койдук. Ай, бул добуш эмес, колдомой десең, жок билбейм. Кайта туруп алып айтат, акчаны төлөгүлө, баары төлөп атат, силер эмне төлөбөйсүңөр деп. Акчаң жок болсо эмне чыгып алдың? Тигине сонун машина менен жүрөсүң, значит акчаң бар, акча бер. То есть, а мунун баарын ЦИК көзөмөлдөбөйт экен. Же социальный роликтерди чыгарбайт, же пресс конференция бербейт, тымызын кабинетте отурушат. Эмне болсо ошол болуп атат. Анан сөз эркиндиги жок болсо, мына биз ушинтип жалган саясий шайлоолорду өткөрөбүз, жалган бюджеттерди кабылдайбыз, жалган конституцияларды жазып, аягында жалган мамлекетти куруп алып, анан баягы молдолор айткан жалган дүйнөнү жалган Кыргызстанга орнотуп алып, анан чындыкты издеп жүрөбүз да. Биз өзүбүз